Самат мырза, айтсаңыз, ушул күнгө чейин ар кай жерлерде таза суу тартылып келген, саркынды суулардын түтүктөрү ташталып келген. Ошолорду мындай сапатсыз аткарган, туура эмес кылган, убагында аткарбаган подрядчиктердин сизде тизмелери барбы, кара тизмеси барбы ушундай? Бүгүнкү күндө, Улан Болотбекович, бизде тизмеси биз түзүп атабыз азыр бүгүнкү күндө. Эми негизгиси кара тизмеге киргизген департамент госзакупки киргизет. Анан быйыл жылы көп эле объекттер да курулуп атат. Бизде Нурдан Кемелович, биздин директор да, ушундай бир эме берген, чтобы баягы добросовестный подрядный уюмдарды тандап, ошонун эме тизмесин түзгүлө депчи. Жылдын аягына даярдап, эмки жылга эме кылабыз го ошондой и подрядный уюмдарды, проектный уюмдарды. Мен талап кылат элем, айтайын дегеним, Нарын шаарында 2018ден бери таза суу киргизген, Шамшидин Каримович билет да, проектисин туура эмес жасашкан, 10 атмосфера труба коюп турган жерге 6 атмосфера деп, түтүктөрдү улагандан кийин кое бергенде суулар чыгып баштаган, ар кайсы жерден жарылыпчы. Минур деген компания аткарган иштичи. Эми соттошуп атып өткөрүп бериптир мамлекеттин балансына. Бул Минур деген компанияны карап келсек, Токмокто ушундай бар экен, башка жерде бар экен. Нарында, Нарындын элин 5 жылдан бери кыйнап келди. Нарын шаарында үч чоң көчө бар. Бир көчө, чоң көчөсү, ошо Минур жасап, казып салган, азыр шагыл, асфальт жок чоң көчө. Ошого окшогон компанияларды карап койсоңор, кара тизмеге киргизсеңер. Себеп дегенде, азыр бул азыр төрт шаардын проектисин ким жасап атат? Ошо Минурдун эмелери жасаган жокпу? Жок. Карап коюңуздар, карап коюңуздар. Себеп дегенде кыйналасыңар. Кыйналып келдик биз, 5 жылдан бери кыйналып келип, эми өткөрүп берди. Туура айтамбы, Шамшидин Каримович? Өткөрүп бердиби азыр Минур Нарындыкын? Ооба, азыр жана Шералиев көчөсү менен аркы өйдөн көчөнү экөөнү тең бүтүрүп, испытательный срок менен өткөрүптүр. Бүгүнкү күндө ошо испытательный срогу өтүп атат экен. 5 жыл болду кыйнап келатканда, туура айтамбы? 5 жылдан бери кыйнап. Буга чейин соттошуп жүрдү жасабай. Карап коюңуздар кара тизмесин. Андан тышкары, Ат Башы району райцентринде таза суу жок. Кудай буюрса, келаткан жылы киргизебиз, документтерин бүтүп калдык. Ошонун да сапатын карап койсоңуздар. Жарайт. Рахмат, чоң рахмат.